Мен мектепте окуп жүргөн кезде эле спортту сүйүп, машыгууну баштагам. Ошол кезде улуу муун кишилери кыз башы менен үйдө эле отурбайбы деген сөздөрдү көп уктум. Бирок ага карабастан өз каалоомон баш тартпай, машыгууну уланта бердим. Машыгып гана тим болбостон мектепте да жакшы окудум. Жогорку окуу жайга тапшырып, студент болгон кезимде башыма түшкөн кыйынчылыктарды өз күчүм менен жеңдим. Ошол учурда Нурбек агай менен да таанышып, кол алдында машыгууну баштадык. Менин азыркы статусума жетишиме бүт күч аракетин жумшады. 2010-жылдан баштап бүгүнкү күнгө чейин дүйнөлүк аренада көп ийгиликтерге жетиштим. Кээде жеңилүү ызаасын тартсам, кээде көзүмдөн кубанычтын жашы куюлуп, алтын медаль тагынып, жеңиштин даамын татып келем. Бирок алдыда дагы бийиктиктер күтүп турат. Мен ошол жеңишке умтулуп келем. Кыйынчылыктарга карабастан, максатыма жетүү үчүн машыгууну токтотпойм. Урматтуу жаштар, жашоодо ар бир адам өйдө ылдый болот. Бирок ага карабастан, максатыңыздан тайбай, алдыга умтулууга аракет кылалы. Кыялданганды, максат койгонду, кыйынчылыктарды жеңгенди токтотпоого чакырам. Сиздерге айтарым, үйдө жөн гана отурбастан, алдыга койгон максатка умтулуп, өзүңөрдү өзүңөр өнүктүрүп, чыдамкай болсоңор, ийгиликке жетесиңер. Болгону аракет, ишеним жана эрк керек. Достор, келгиле. Биргеликте ар дайым бийиктикти багындыралы. Мекенди сүйөлү, ата журтту көздүн карегиндей сактайлы.